Кыргыз Республикасынын жарандары өзүлөрүнүн интернет кайрылууларын мамлекеттик органдарга электрондук почта же ведомстволук сайттар аркылуу жөнөтө алышат. Онлайн кайрылуулар кат түрүндөгү кайрылуулар менен тең эсептелет. Көйгөй жөнүндө уюлдук жабдыктан да жазып жиберсе болот. Ар бир сайттын баш баракчасында «Жарандардын кайрылууларын жана арыздарын кабыл алуу» деген бөлүм бар. Өзүңүздүн дарегиңдеги көрсөтүү менен өзүң жөнүндө маалыматтарды толтур, арыздын текстин киргиз. Жарандардын фамилиясы жок жана жөнөтүүчүнүн почталык дареги көрсөтүлбөгөн интернет кайрылуулары анонимдүү деп табылат жана кароого жатпайт. Электрондук, кат түрүндөгү кайрылууларды кароо мөөнөтү 14 күндү түзөт. Мамлекеттик орган 2 жума ичинде сиздин көйгөйдү чечүү боюнча жүргүзүлгөн иш чараларды көрсөтүү менен жооп берүүгө тийиш. Мөөнөттөр бузулган учурда мамлекеттик кызматкер айып пул түрүндөгү административдик жазаланууга дуушар болот.